Ондук биринчи каналдын жаңылыктар кызматы өз ишин улантат. Студияда Нуржан Ташполотова. Саламатсыздарбы. 8 мартты Бириккен Улуттар Уюму тарабынан тынчтык жана аялдардын укугу үчүн күрөшүүнүн эл аралык күнү деп жар салган. Тарыхта болсо бул күн эмгекчил айымдардын теңдиги үчүн күрөшүү күнү катары белгилүү. 8 марттын тарыхы жана анын заманбап жашоодогу орду тууралуу Бурулай Пусурманкулова айтып берет. Элнура Давранова борбордогу кафелердин биринде идиш жууп иштейт. Суткасына 12 саат иштеп, күнүнө 400 сомдон айлык алат. Иштеген убактысына да, алган акчасына да нааразы эместигин айтат. Бир жылдан бери иштеп, жакшы, шарты жакшы, аябай. Өтө деле оорчулук жок жумушта. Монте эле машинка менен, бир жылдан бери эле машинка менен иштеп атабыз. Пасуда жуулат, чайкалып эле бир сыйра эле андан кийин салынат да. Бирака машина өзү моюшу алат, моюшу менен жуулуп чайкалып чыгат. Сегизинчи март аялдардын эл аралык күнүнүн тарыхы мына ушул идиш аякчы кастрюлдардын маршы менен башталган. 1857 жылы Нью-Йорктогу текстиль өндүрүшүнүн жана кийим тигүүчү фабриканын кызматкерлери иштөөгө шарттын начардыгын, эмгек акынын аздыгын айтып ушул күнү нааразылык акциясына чыккан. Акциянын катышуучулары жумуш күнүн кыскартуу, иштөө үчүн шарттарды жакшыртуу, эркектер менен бирдей эмгек акуу талаптарын койгон. Ал учурда аялдар 16 саат иштеп, бирок эмгек акысы өтө төмөн болгон. 1908 жылы 8 мартта Нью-Йорктук социал-демократ айымдар аялдардын теңдигин камсыз кылуу талабы менен митинг уюштуруп, ага 15 миңден ашык аял катышуу менен жогорудагыдай эле талаптар кайрадан коюлган. 1910 жылы Копенгагенде өткөн конференцияда коммунист Клара Сеткин 8 мартты эл аралык аялдар күнү деп белгилөөнү сунуштаган. Бул күндө аялдар митинг пикеттерди өткөрүп, коомчулуктун көңүлүн өзүнүн көйгөйлөрүнө бурдурууга турган болгон. Биринчи жолу эл аралык аялдар күнү Германияда, Австрияда, Дания, Швеция Арияда белгиленген, кийин Европанын бардык өлкөлөрүнө жайылып, Орусияга 1913 жылы жеткен. Бул күндө башталган нааразылык акциялары Орусияда февраль революциясына алып келип, өлкөдөгү монархияны кулаткан. Ошентип 8 март дүйнө жүзүндө 1910-1920 жылдары өтө белгилүү болгон, бирок кийинчерээк бул күн белгиленбей калган. 1975 жылы Бириккен Улуттар Уюму 8 мартта эл аралык аялдар күнүн белгилөө боюнча чечим чыгарган. Бүгүнкү күндө 8 мартты расмий түрдө мурдагы советтик өлкөлөрдүн дээрлик бардыгы белгилейт. Ал эми тарыхы башталган Америкада майрам белгиленбейт. 8 март заманбап Кыргызстанда жалпы аял затынын майрамы катары белгиленип, бул күнү айымдарга гүл менен бирге түрдүү белектер берилип, каалоо тилектер айтылат. Бул дүйнөнүн жарыкка шанга манайга бөлөп турган алтын ая апалардын күнү, асыл зат айымдардын күнү. Ошол менен эле бирге мен өзүмдүн алтыным асылым апамды бүгүнкү эл аралык 8 март майрамы менен куттуктайм. Аял заты силер улук жансыңар, силер барда дүйнө түгөл бар чыгар. Куттуу болсун 8 марттыга демекчи. Айымдардын майрамы деп эсептейм. Ошондой эле мен бүгүн өзүмдүн апамды жана ошондой эле эжекелеримди, ошондой эле бардык айымдарды куттуктап кетем. Аял затынын бардыгын куттуктайбыз. Ким ден соолукта болсун. Каалаган ой тилектер орундалып, дүйнөдө тынчтык болсун. Азыркы коомдо аял колу тийбеген бир да кесип жок. 8 март тарыхта аялдардын теңдиги жана укугу үчүн күрөшкөн күн катары пайда болгону менен азыркы коомдо ал эң жагымдуу майрамдардын бирин айланды. Жаз гүлдөрү, түгөнбөгөн каалоо тилектер, эң башкысы айымдардын күлкүсү. Канчалаган кыйынчылыктар менен аял заты мурда добуш берүү укугу үчүн күрөшүп келсе, азыр шайлануу укугуна да ээ болду. Айымдар ашкананы гана мыкты тейлебестен мамлекетти да ийгиликтүү башкара ала турганын турмуш өзү көрсөтүп жатат. Бурулай Пусурманкулова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук биринчи канал. Тарыхта бул күн аялдардын теңдиги жана укуктары үчүн күрөшкөн күн катары пайда болгону менен биздин коомдо азыр ал эң жагымдуу майрамдардын бирине айланды. Жаз кучак толо гүл, түгөнбөгөн каалоо тилектер жана эң башкысы айымдардын күлкүсү. Азыркы коомдо аял колу тийбеген бир да кесип жок. Канчалаган кыйынчылык менен аял заты мурда добуш берүү укугу үчүн күрөшүп келсе, азыр шайлануу укугуна да ээ. Айымдар ашкананы гана тейлебестен мамлекетти да ийгиликтүү башкара ала турганын турмуш көрсөтүп жатат. Жалпы кыргыз айымдарын президент Алмазбек Атамбаев 8 март аялдардын эл аралык күнү менен куттуктады. Ардактуу айымдар, дүйнөдө сиздер апаларыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз, кыздарыбыз, неберелерибиз бар болгон үчүн биздин жашообуз өзгөчө мааниге ээ. Аял зат үй бүлөнүн жалпы адамзаттын куту, өмүрдүн булагы. Сиздердин демиңер менен ар бирибиздин жүрөгүбүздө, ар бир үй бүлөдө, коомубузда жылуу сезим, жакшы маанай, ийгилик жаралат. Аял заты Каникейдин акылмандыгын, Жаңыл мырзанын каармандыгын, Курманжан датканын кайраттуулугун боюна сиңирген.
Тархыбыздын эң татаал учурларында сиздердин ишенимиңер, үмүтүңөр күчүбүзгө күч кошуп, элибизди жаркын келечек үчүн күрөшүүгө шыктандырып келген. Жаратканыбыздын колдоосу жана аялзатыбыздын акылмандыгы, мээрими, жаратман эмгеги, жоопкерчилиги Кыргызстаныбызды көптөгөн сыноолордон сактап калды. Бүгүнкү күндө элибиздин турмушу жеңил эмес. Аялдар эркектер менен тең катар турмуш түйшүгүн өз мойнуна алып, үй бүлөсүнө, тууган туушкандарына кам көрүп жаткан учур. Кудай буйруса, жакынкы жылдарда урпактарыбыз сыймыктана турган өлкө курабыз. Сиздердин кайратмандыгыңар, чыдамкайлыгыңар, кемингерлигиңер бул ыйык максатыбызга жетүүгө өбөлгө түзөт деп терең ишенем. Ардактуу айымдар, ушул жадыраган жаз күнү сиздерди 8 март аялдардын эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге чын ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, бакуват жашоо каалайм. Кыргызстаныбызда тынчтык жана бейпилчилик орноп, келечеги кең, өнүккөн өлкөгө айланалы. Атбашы районунун тургуну Айша Бүбү Чормокова 117 жашка толду. Ал 1896 жылы төрөлгөн. Күч кубат бар десе элдин кызматында болуп, учурда бактылуу карылыкта жашап жатат. 117 жаштагы эне менен кабарчыбыз Гүлнара Касымбекова баарлашып келген. Генерал апа, атбашылыктар Айша Бүбү апаны ушинтип атайт. Бир кылымдан ашык жашаган Чормокова 1916 жылдагы үлкүнгө чейинки турмушунан тарта. Азыркы күнгө чейинки кыргыз эли башынан кечирген тарыхый окуялардын күбөсү. Балайды көрдүм, Ленин убагында байларды жоготту. Андан кийин Сталин убагында көнтүр деп баш көтөргөндүн баарын жоготту. Эчен аткытылык эчени болду, андан кийин анан фронт болду. Анда далай балдардын баары да жоголду. Карган кемпир, карган абышканын баары токайдап мажак терип темтеңдеп жүрдүк орогор. Балдар болсо келгени келди, келбегени жок болду. Айша Бүбү апанын эң улуу небереси 60 чыкты. Эненин 9 небереси, 47 чөбөрөсү, 58 кыбырасы бар. Ушу намаздын кудурети да эметебиз да. Мына быйыл эле кичине намаз окуй албай калды да. Ушу мындай буту тисеси бүгүлбөй. Болбосо жаш күнүнөн 20 жаштан баштап намаз окуган. 117 чыкса да баскан турганы тең болуп, карылык кейүн капка салып тууган уруктун башында турат. Балдарыңыздын кашында бар болуңуз. Улуулугуңузду ошо балдарыңызга жуксун, баарыбызга жуксун. Апабыз эл журтка кадыры барктуу, кече ар дайым эле ушинтип кадыры барктуу болуп жүрө берсин. Ушул кишинин батасын алып эгиз кылса болобуз. Айша Бүбү апанын небере чөбөрөсү кастарлап, улан бири үйүнө алып кетип турат. Аны тамашалап мейманчы дене деп да коюшат. Аш тойлордун баары бул кишисиз өтпөйт. Демаш сайын эле эң жок дегенде бир айда бирде небере чөбөрө кудак кудалар дегендей алып кетип турушат. Азыр тамактын өзү деп ичип калды. Жана фильтрленген суу ичет, каша жейт. Айша Бүбү апанын жалгыз уулу менен келинин көзү өтүп кеткенден кийин анын 9 баласын жалгыз тарбиялап өстүрүп үйлүү жайлуу кылат. Андан кийин 9 небересинин балдарын, тагарак айтканда чөбөрөлөрүнүн себин, калыңын даярдап да берген. Байрам күндөрү эне кайсыл жерде болсо, небере чөбөрө кыбырасы да ошол жакта. Бул жолу да апаны нарындан бери бала бакырасы Бишкекке келип куттуктап жатышат. Гүлнара Касымбекова, Руслан Сабатаров, Коомдук биринчи канал. Жаңылыктардын кечки топтому мына ушулар болду. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун. Саламатта болуңуздар.